Эрте картаюу. Эрте картаюунун себептери бул эркин радикалдардын пайда болуусунан келип чыгат. Эркин радикалдар, свободный радикалы деп коет. Булар биздин каныбыздын ичиндеги керексиз заттар болуп саналат. Алар кандан клеткага өткөндө, нормалдуу турган клеткаларды ичиндеги молекулалардын, атомдордун, ДНК чынжырынын бузулушуна алып келет. Демек, сиздеги сонун клеткалар өзгөрүүнүн, эски, кандайдыр бир керексиз заттардын айынан клеткалар бырышууга дуушар болот дагы, мутацияга дуушар болот. Демек, териңиздин клеткалары, анын ичинен бетиңиздеги клеткалар мутацияга дуушар болуп, бетиңизге бырыш түшүп, сиз эрте картаюуга дуушар болуп каласыз. Ушул эркин радикалдарды жок кылууда, бетиңиздеги бырыштардын жок болуусуна акыркы мезгилдерде фульво кислотасы чоң жардам берет деген маалыматтар аныкталып келип атат. Демек, сиз эрте картаюудан кутулам десеңиз, фульво кислотасын колдонуңуз жана жаш өзүңүздү алып жүрүңүз.